Кайрадан чыктым алдыңа, казагым, кабыл алгыла. Коногуң чыктың алдыңа, кол согуп кабыл алгыла. Айтышканы келди элем, Мурадым байкем бар мында. Жана сен ырдап, орусча салдым, баарын жардың да. Орусча ырдап, сен бүгүн туш болуп мага калдың да. Байкабырдан урадым, сенин да кыйындык турат алдыңда. Ой, эмиң айтканыңды угайын, ал жагын бийик туяйын. Сенин прикол айткан сөзүңө мен прикин деп турайын. Айтышамын сен менен, тартпаймын дечиң убайым. Эң эмиң ойлоп ойлоп олтурсам, элим көрүп айтышты көп кызыкка батырайын. Эсим хандын урпагың эмне болуп жатырай? Ой, олбосоң ойлоп олтурсам, сен казак тил менен күн көрүп, казак тил менен таң атыр. Шохандындай баласы шоумен болуп баратыр. Ансыз да орусча чыгып тилдери, казактын азыр жаштарың орус болуп баратыр. Казак тилин сүйүңдөр, акының ырдабаса да казакча сүйлө, казак деп кыргызың сага жанашыр. Эми ойлоп ойлоп олтурсам, эй, сенин 35тен ашкан курагың, а менин 18те курагым. Алгач паспорт алганы, алгач чыгып чет элге, мен Көкшө тоого келип турамын. Агайым берсе батасын, ак батасын до туямын. Жанымдагы мурадым, жакшы сөз сенден угадым. Эртеден бери карата, эчен сөздү курадым. Эмиң ойлоп ойлоп олтурсам, айланайын мурадым. Кыргызга бүгүн жүк болуп, сенин дагы эл айтышар убагың. Айтөбүр боорум айтышкын, менин да бар гой сурагым, сенин да бар гой сурагың. Мен сага казак бол деген кеңеш айтамын, угуп калсын кулагың. Эмиң айланайын мурадым. Ой, мунун кийингениң, о сүйлөгөнүң орусча, кийингениң арабча. Шаап жатыр жырырдап, шарият кошуп санатка. Ой, акының сүйтүп отурса, жүрөгүм менин канайт да. Сүйүнбайдын урпагың огудай сүйлөсө боло казакча. Söyle Murad'ım. Сөзүңең ол жауабымды күлмей берем. Қалғандай сөйледім ғой күнгейде мен. Орысша, қазақша, ағылшынша, арабша айтса берем. Балуанға оң терісі бірдей деген. Айтысы бол, келіп отырсың тойға бала. Қазақ қандай, қырғыз қандай, ойла бала. Қазақ пен қырғызды ойлап біле алмасаң, жұлдызбен ол аспандағы айға. Айтысы бол, келгеннен соң мына бүгін арналсын марқұмдарға дұға жырың. Қырғыздың Токтогулдай акынымен дос болгон Жамбылдайын жыр алыбын. Кыргыздын жартык Чубак кажысымен дос болгон Абдугаппар Сынановым. Маркум болгон кос бирдей устазыма Жараткан төрөм берсин жумагын. Солардан калган жолун сыйластыктын көрсөтсүн оу Темирбек пен Мурадым. Бәрінден оу біледі ғой халық керуен, біздердей ақындарға шабыт берген. Жылдай тыс жасайсыңдар ел аралық, ақындар алдырып қазақтай даңқ елден. Жатыр ғой біраз ақын барып келіп, Қырғызстан жерім емес, өзім барып көрген. Мені бір айтысқа да шақырмадыңдар, шамасы шығарсыңдар қауіптенген. Әлі күн шақырар деп күтіп жүрмін, шақырту жоқпын, оны мен алып көрген. Сендерге қарағанда даладағы шақырту түсіп тұрар тәттердің. Шақырамыз барысын, шақырмаймыз неге біз? Ой, барбасаң егер Қырғызға, адыраспай келесіз. Ой, біз қазақтарды шақырып, жыл сайын шақырып келеміз. Ой, емкиде егемендүүлүк айтышта 80 қазақ шақырып, буйруса 80 байге беребиз. Ой, алрас батырга оң солу бирдей го, батырга оң солу бирдейби? Акындардын ырдаккан ал ушул кызыл тилдейби? Бирок казактан чыккан акындар казакча ырдап отурса, бул казак өсөрүн билбейби? Эмиң ал жагы болсун, ал жагы, ал эмиң айтыш өткөн жер. Көбүн батырган орустун, силер Көкшө тоо деген конушсуң. Сары чачтуу орустар сага эле ыраазы болушсун. Ой, эми жанымдагы Мурадым, жаңшай турган убагың, казак менен кыргыздын жайын айтып ырдайлы, экиң элдин ушундай багын айтып ырдайлы, айтыш өнөр бар болсун, дагын айтып ырдайлы. Анткениң ойлоп олтурсаң, тойгонго кылып канагат, торпокто жаның баганат. Ал эмиң акындар буйруса, эки элге кызмат кылса экен, кыргыйдай канат сабалап. Анткениң ойлоп олтурсаң, бек болгон кездең ынтымак, бежинди сүргөн биз элек, беделден сынган кечеге, белиңдин сөөгү бүт элек. Кан болгон кездең ынтымак, касташам деген душманды каңгайга сүргөн биз элек, калмактан сынган кечеге, кабырган сөөгү бүт элек. Ошондуктан жанага ыдырабай экиң эл ынтымакка келели, сыйдан өткөн сыйлык жок, сыйлашалы келени. Жан тартып жанга жабыккан жазбайлы улуу багыттан, жаракасы куу жердин жашырганча денени. Ошондуктан сен дагы ырдап турган кезегиң, экиң элдин достугун чыңдап турган кезегиң. Эми мен дагы айта кетемин, болбосо Токтогул менен Жамбылдын даңкын айтып ырдайлы, баардык ошол акындын баркын айтып ырдайлы. Анткени казакка келгенде тартпайбыз дечим муң кайгы. Эми ушундай Көкшө тоонун жеринде көтөрүлүп демилге айтыш. Төшөксө кубанам, элирбей кантип тура алам? Сахнада барыңа сайрайм деген убадам. Эки элдин ойлосоң, казак менен кыргыз бир болуп турган кезеги, ортосунда ынтымак толуп турган кезеги. Ынтымагын элдин ар дайым бийик сезели. Анткени, байкең, ойлосоң, сен эки элдин ичинде эки тилде бирдей төк темир бауырың ненчилеп. Ордолуу казак элинде мен орусча төкпөйм сенчилеп, анткени орусча төгүп турганың менин ыйлагымды келтирет. Бирок кайра төктүң казакча, сыйлагымды келтирет. Алдына чыгып акындар эмнеге мертинет? Анткени казак, кыргыз элбиз го. Бийиктик менен кеңдикти Кудай эки элге берген энчилеп. Естидің ол екен деме, құлақ әрең айтысып, кім көріпті дүбәрамен? Қырғыздың тілін дұрыс түсінбей тұрмын, бірдеңелер айтып жатыр мына бәлең. Боқтап отқан жоқ шығар, не болса да өзімді ұстап отырым, шыдап әрең. Түсінбей қалғаныма рахмет де, түсінсем, ол патшалығыңды шығар. Өзің ол отырсың ғой қатайып та, фактымен қақ маңдайдан атайық па? Кезінде араша боп біздің ата қамқорлық қылмап еді ағайыпқа. Онан соң Бакиевке қолын созып, қолдағанын жасырып жатайық па? Қадірін енді біліп жатырсыңдар, оталған тал оңайлықпен отайып па? Қырғызды қырғыздардан қорғап қалған алғыс айтқой Назарбаев пен Тоқаев. Пайдасыз оу одақтардан шығу керек, пайдалы одақтарға кіру керек. Жириновский думада жылап айтқан мәселеге құлақты түру керек. Ердоған айтып жүрген Тұран деген сол әскери одақты құру керек. Түбі бір түркі жұрты әскер қосып, астында бір байрақтың тұру керек. Әйтпесе, қырғыз, сенің Азияда жағдайың мүшкіл боп тұр, шының керек. Мылтық түгіл, садақ жоқ тәжіктерге таспен тап бергеніңе шыным керек. Өзім-ақ құрар едім сол одақты, уақыт жоқ документпен жүру керек. Қасыма құжаттасып шапқылайтын қолы бос ол көлігі бар біреу керек. Балам, айтысқа келер кезде ойланбаған, ішіңнен жаның келіп оттан шығар. Жұп болып қалдым ай деп қайдан маған? Қырғыздың ақынысың, атқа қонған, намысын бермеу үшін жатқа қолдан. Қыздарың жаңылдайын мырзаданып, бір қызың Құрманжандай датқа болған. Темірбек, айтам сендей азаматқа, көңілің үлбіреген таза мақта. Бәрін айт, бірін айт та, ылайықсың қырғыздың ұлы деген ғажап атқа. Сыйлаймын садығыңды, садырыңды, қырғызым, білемін ғой қадіріңді. Қыранның құс қанаты деп білемін, ақындар Жеңісбекпен алынды. Көркөм ушул акындан көп сөздөр турат камтылбай. Ырыңызда баяке көп нерсе турат айтылбай. Жана сен кыргыздын ошол хандарын санап санап айттыңбай. Бизде солай алмашып турат эл башы, сендердегиң астананын атындай. Ой, Мурадым, Мурадым, неге тас менен урат деп сурадың? Ой, биз дагы бир топ чеченбиз, кечең Айкөлдөн калган мекенбиз. Айкөлдүк кылды кыргыздар, болбосо кол салган ошол тажикти көк бөрү тартып кетербиз. Ой, ал жагын айтып өттүңүз. Айтөбүр жакшы кептердин айта турган болуңуз, арабасын өнөрдүн тарта турган болуңуз. Анткени сенин да бар го акылың, менин да бар го акылым. Бирок акынына казактын негедир таң калып бара жатырмын. Ой, сен жолдогон акын боло көр, балбан шолак жолдорун. Акындарга көкшөтө согуп турсуң колдорун. Менин да айтылат го ойлорум. Эми жанат сен баяке чыккан ошол акынга тесмеңиздин арнадың. Айтөбүр наркыңдан артта калбадың. Теспеси жок калсаң да термеси жок калбагын. Айтөбүр ушул элиңе төгө бергин баяке. Сенин да ошол акың бар, менин да ошол акым бар. Казакта неге орусчаң абыл көп десем, мынтип орусча төгөт акындар. Ой, эмиң ал жагы болсун, ал жагы, айтылсын сөздүн ардагы. Эми мурадымдой турасың, баянын айтып алыстан, баштасам ырды тарыхтан. Төрөсү өң акан серибиз төрөлгөн ушул жайыктан. Сүйүнбай менен Жамбылдар кастабусун казактын касырларга тааныткан. Бар болгун казак, бар болгун казакты мезгил каратпай, мезгилди казак карыткан. Мына мурадым келип тураттыр, акындын сөзүн угаттыр. Кыргызча билбейм дейсиң го, туугандын тилин билбеген ушу сага мурадым уяттыр. Анткени Жамбыл билген бул тилди. Бу дагы бийик тураттыр, болбосоң эзелтен өткөн ошолор: Бухар жырау Сүйүнбай, кыргыз жаңарынап жыр төккөн, Жамбылдай болгон бабаңыз экиң элден ыр төккөн. Ал эми орустан жакын кыргыздар, кыргызга жакын казактар. А сен кыргызча билбей олтурсаң, демек, бизден азап бар. Экиң эл бирге болбосо, ортодо болот мазактар. Ошондуктан экөөбүз эки тилди билели. Экиң эл деген анткени дүнүйөнүн жүреги. Ошондуктан экөөбүз биргелешип жүрөлү. Боктаган жокмун экен деп айтып турган кезеңиз, Аруак байке, коркпоңуз. Анткени ойлоп олтурсам, сен ырдап олтурсаң, ырдабай кантип тура алам, агайын кыргыз? Эй, ырдабай кантип тура алам? Ырдайт деген убадам. Мен казакча дагы уга алам, кыргызча дагы уга алам. Ушундай болгон, бауырың, кыргызча билбейт элем деп уят кылды го бу балаң. Ал жагын айтып токтойсуз, сиз даңырдап боздойсуз. Эй, Арман ага, буйруса, буну казакка, кыргызга чакырган кезинде сиз кыргызча үйрөтүп коет окшойсуз. Эми ал жагы болсун, ал жагы. Эми мынаң экөөбүз Көкчө менен Танасты, Көкчө тоо, Көкчө менен Манасты, Көкчө тоо менен Таласты айта турган кезибиз, ал жагын жакшы сезиңиз. Эми айланайын казагым, болбосун баштан азабың. Анткени экиң эл бирге өткөргөн башында далай азабың. Көкчө тоонун элдери бар болсун деп тилейле, жараткан Кудай силерге жар болсун деп тилейле, пейилиңер агарган таң болсун деп тилейле. Кыргыздардын ушундай таза сага жүреги болбосо, калкым, ойлосом, ушул жерде баарыбыз ырыңызга үңүлмөк. Азыркы айткан ырыңды Төлө би эгер укканда, төбөңө камчың үйрүмөк. Ошондуктан, казагым, ырдап турсаң болгону, ынтымагын экелдин жырлап турсаң болгону, ушундай акың келгенде сыйлап турсаң болгону. Сен да барып кыргызга далай жолу бара кет, ак батасын аласың, ай төбөбөн саласың. Ошондуктан экиң эл айтыш керек турбайбы, айтыш деген өнөрдү камтыш керек турбайбы. Болбосоң, ойлоп олтурсам, дүйнөдө канча элдер бар, кыргыз менен казактай жакын болоң албастыр. Канча деген ырчы бар, бирок акын болоң албастыр. Акындыкты бир Кудай казак менен кыргызга берип келген эмеспи, далайлаган жоону жеңип келген эмеспи? Казак, кыргыз бириксе, эчен нерсе курабыз, эчен бийик турабыз. Анткени ойлоп олтурсаң, оруска кыргыз чеппекен, кытайга казак чеппекен. Кыргыз, казак бириксе, бизге кытай, орус кеппеген. Ошон үчүн дой баарыбыз ынтымакта бололу. Ынтымак деген жогору, жакшылык болсун олону. Кыргыздардын жеринде казактар болуп коногу, казактардын жеринде кыргыздар болуп коногу. Айтылып турсун дейт элек, ар сөзүндө жакшылык камтылып турсун дейт элек. Ушундай айтыш көп болсо, эмнеге кайгы жейт элек? Сен да, байкең, айтарым, жаман акын болбогун, эки элдин айткан достугун, Жамбылдын жолун жолдогун. Болбосоң, Эсен кулдай атаңдын эсин берсин жараткан, акындыгын алардын баарын берсин жараткан. Кыргыз менен казактар биригишип олтурса, далай далай майрамда, далай жакшылыкта таң аткан. Сен дагы кабар болгун, казак аңырдап бараткан. Ошондуктан сен дагы ырдап жүрсөң болгону, кыргыз, казак, кыргыз элимде сыйлап жүрсөң болгону. Кээде туруп ойлоном, казак, кыргыз эки элдин көрбөгөн неси болбогон. Жоого кирсең, эки элди жараткан өзү колдогон. Бололу дайым бирликте, болбойлу калкым шорлогон. Анан мурадымдай акындар чыга берсин ордоңдон. Алгач көргөн кезимде мен сиздин апенди го деп ойлогом. Бирок ал жагы болсундой, ал жагы айтылсын сөздүн ардагы. Эми устатым Элмир айткандай, ушул дүйнөң аманат, устун болуп ким калат? Калкка кызмат кылбасаң, каска калат жаманат. Ошондуктан сен дагы далай далай жерлерге бара турган акын бол, калк акынын буйруса ала турган акын бол. Сүйүнбай менен Жамбылдай унутулбай тарыхта кала турган акын бол, айтор далай жерлерге кире турган акын бол, айтканын ушул кыргыздын иле турган акын бол, кыргыз тилин буйруса биле турган акын бол, Балбан Чолак секилди баатыр болгон акын бол, аруактан акыл бол. Экөөбүзгө ушундай ачылып турсун нечен жол. Эми бар болгун, казак, бар болгун, жараткан Кудай жар болсун силерди. Жадаңыдайын жамандык деген болбосун, Жараткан өзү колдосун, баарын берген Жараткан бакыттан куру койбосун. Эмиң ал жагын айтып эзели, аруак бийик сезели. Айтышып экиң акындын бүткөнү калды кезеги. Эки элде болсун ынтымак, болбосун дейлиң эзели. Кыргыз, казак биригип, Кудай буйруса, жакында Кытайдан асып кетели. Дейсің ғой мені, әпенді, танытайын әкеңді. Жіберейін, жіберейін түзетіп жіберген кейбір қатеңді. Шаңыраққа қара деген қонағым, білесің бе қазақ айтқан мәтелді? Буырын мініп сен келсең, мен келіп тұрмын боз мініп, буырыныңнан кетейін. Ақ бозымды оздырып, мойныңды алға создырып, тоқтамай ырлай екенсің. Сөз еместі сөз қылып, төкпегенмен де басайын, бір тамаша жасайын, арқасын көттің қосырып. Менен айтысқан Темірбектің бағы бар, Мұрадымның сөзімнің айтылып отқан жаны бар. Астанамды айтасың, мықты болсаң, қырғызым, сен де астана салып ал. Айтыспаймын сені мен, алдыңа кетші әрбір. Сен айтысқа жіберді шоқ сенім артып айылғым, мен айтысқа жіберді құр сенім артып жайылғым. Жайықтың бойы ен тоғай, көгерай шалғын жайылым. Сол жайықты жайлаған, мамаға атын байлаған, ерегіскен дұшпанын алдына салып айдаған. Білесің бе, бауырым, 12 ата байылым? Білмесең, онда біліп ал, сол байылының баласы мен, Мұрадым шайырым. Танымасаң, танып ал, мен бұйырса айтыстың қара сайымын ай. Мына біздің ағамыз кіші жүзден келіп тұр, Мұрадымдай балаңыз. Кіші жүздің баласын найза беріп қолына жауға қойған бабамыз. Жау қолынан жыртылып көргені жоқ жаман жағамыз. Бес қырғызға, бір қырғызға жетеді қалай солай шамамыз. Мына қызды туарда жүрегін жепті қасқырдың, жерік болып анамыз. Сондықтан да алмаймын азулып арлан қасқырдан. Ақ қалпақ сендей ақынды ақ бөкендей асқырған, алдынан келсе састырған, артынан келсе қаштырған. Шарықтап отыр үндерің, сауылдап майда тілдерің. Оразалы тірі болғанда не болады едай күндерің? Кірер табылмай кірер індерің, жығылар едай жүндерің. Сол Ораздың інісі Мұрадымды сен кім дедің? Сен Көкшеге келерде осы айтыста Мұрадымдай ақынның барын білмедің. Білмесең, енді біліп жүр, Сүйінбай пірдің мүриді мен болам, Мұрадым пірлерің ай. Міне қалың арғынның алтыным атқа қонғанда, басынан жаудың қабырғыдым. Құда батыр қылған Құдайың арғындардың барлығын, өзіңменен кездескен Құдайдың қара жарлығын ай. Жырлап, жырлап алайын кезігіп бір қалғанда, таң қалып маған отсың ғой сен, бауырым, көп таң қалма. Ақындай болсам деп қазақтың керісін шешен арманда. 80 ақын шақырып, той қыламын деп жатсың ғой. Дүбір жетер жалғанға, айтыстарымыз бұйырса, сол тойға барғанда. Санат айтқан қазағым күчөп бара жатпайбы, ел үмүтүн ушундай экиң акын актайбы. Өй, казак, кыргыз, конак бейил элденбиз биз, конокту такыр какпайлы. Бабадан калган улуу жол баасын биле баштайлы. Приколдуң айтууга сеникиндей баш керек, ал эми ынтымактың айтууга меникиндей баш керек. Алдыгын тыбырдап турасың, тез жардамды чакыртып, муну тезинен дарылаш керек. Болбосоң ойлоп олтурсаң, казак менен кыргыздын Арыстанбек айткандай, кунантайым мингисиз, кулу бии белгисиз, жабактайым мингисиз, жардыбайы белгисиз, Теңир деген эл болгон, телегейи тең болгон, бир болгон кезден ынтымак башташам деген ким болгон? Ошонун баарын билиңиз, баамдап алып жүрүңүз. Жаныңызда Темирбек ырдап турат үнүңүз. Ар убактан ушундай айтып ойлоп олтурсам, эң ушул турган казакты гүлдөтүп коюп кетейин, жанымдагы агамды сүрдөтүп коюп кетейин. Орусча сүйлөп атты эле, эми калкым казакча сүйлөтүп коюп кетейин. Өмүр жок кыйналган элди жылытып коюп кетейин, жанымдагы агамды жылытып коюп кетейин. Ал жагын жакшы сезейин, жанымдагы жанага жаман сөздү дебейин. Жакшы көргөн агамсың, бар болгун деп ырдайын. Эми билбейт дейсиң, билемин казактан эмне болгонун, баарысын бамдап жүрөмүн. Казагым эгер кыйналса, менин да ооруйт жүрөгүм, кыргыз эгер кыйналса, сенин да ооруйт жүрөгүм. Ал жагын жакшы билемин, эми тартпагын агаң убайым, мен ал жагын бийик туямын. Эки элдин айтып достугун бүгүн элири ырдап турамын. Бизге басташкан душман болбосун, казак менен кыргыздын айдайым бирге кылсын Кудайым. Рахмет.